Assalomu alaykum. Hurmatli qatnashuvchilar. Nurkey YouTube kanalining ko'ruvchilari. Mani xushoq kuningizlar bilan, tug'andar. Taqsir. Taksopark Nurkey bo'yicha ushul inimizga qayrilaverasizlar. Telefon nomer 999-801-6357. 6357. Podключение бойынша кеңири кайрылыверсеңиздер болот. Буйурса 24/7 иштеп турат. Парктын проценти 2.5%. Акча чечүү моментально. Мозайн приложениеден чечип аласыздар. Анан жанагындай кагаз дагы берилет туугандар. Тихо ишти ала бересиздер. Так, машина боюнча 2015-16 автомат коробка. Комплектациясын көрдүңүздөр туугандар. Пред максималка. Учурда таксиге бар жогу даяр. Плюс 4 зимний баллону менен. Учурда все сезонка турат, дагы 4 зимний баллону менен. Басы боюнча 480 000 плюс торг болот туугандар. Страховка өзүңүздөрдү коштурасыздар. Анан налогуну мен өзүм төлөп берем деп атат ушул жылдыкыны. Анан ИП-га айына акчасын төлөп ишти ала бересиздер туугандар. Машина боюнча кеттик. Но эки эшикте чийилген жери бар. Пассажир, водительский, пассажирский сол жагында. Көрдүңүздөр, мындай көрүнүп турат. Окей. Так, 15-чи куйулма диска да. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Мындай подсветка дагы коюлган экен, үзүп койгон окшойт. Ички салону боюнча көрсөтөйүн эми силерге. Бул жерде мультироль, пробеги 304885, парктрониктер бар, панель жактары таза, лобовойду азмас трещинасы бар. Сенсорный монитор. Көрүп турасыздар. Подогрев лобовое стекло, климат контроль бар, кондиционер и подогрев передних сидений. AUX USB зарядка бар и автомат коробка туугандар. Бул жагында подлокотник, чехолдору бар жок ордунда. Анан Eva коврик. Так, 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 так. Шарпек улуу кубат. Жакшы. Туугандар, эми мотор жагында силерге көрсөтүп кой. Туга моторун ачып берес. Мотор багаж боюнча. Машинанын өзүнүн свети кара. Көрүп турасыздар. Арт жагы дагы чечилген эмес. Арт жагы таза. Меткалар ордунда. Оң жак меткасы дагы. Казан жагы таза. Запаскасы ордунда. Крыло боюнча. Крылосу дагы таза. Өзүнүн оригинал крылосу. Капоттун крышкасы чечилген эмес. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап алыңыздар. Учурда кондиционер иштеп турат. Но сол жак крылосу дагы таза экен. Жакшы. 480 000 дагы түшүп берет туугандар. Көрүңүздөр, жетишип калыңыздар. Жаңы жылга чейин только машинелерди алыш керек, иштеш керек туугандар. Видеонун темасында номери болот. Чалып, байланышып көрөсүздөр.